Абасы таза, сонун жерден жакшы сатылуучу үй чыкты, туугандар. Мынакей, бул үйүбүздүн көрүнүшү. Мектеби жакын жерде жайгаштыр. Бул жакта медресе, садиктер баары бар экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда жазылып турат, туугандар. Бул сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Бишкек шаарынын түштүк тарабы, Воронцовка, Бер Булакта жайгашкан. Сиздер бул тарапка келүү үчүн Баха көчө менен өйдө карай келесиздер, Резиденция. Анда өйдө карай жүрсөңүздөр, Байтиктин аркасы, ошол жактан бир аз өйдө келесиздер, Воронцовка. Воронцовканын өтөр жеринен, мынакей, бул жагында Бер Булак жайгашкан. Ынтымак көчөсүн барсаңыздар, сатылуучу үй жайгашыптыр. Анан мына шаарды карай жүргөн маршруткалар бар. Конуштун өзүндө мектеп, садик, медресеси, лагерь, санаториялары дагы бар экен, туугандар. Андан нары, мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү бүгүнкү чыгарылышта сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Дарек Ынтымак көчөсүндө жайгашкан, Бер Булак, Ынтымак көчөсү. Сиздер аркы жакта көчө менен да кирсеңиздер болот, бул тарапта көчө менен да кирсеңиздер болот. Анан дагы жакшы жери, мына мектеп жакын балдарга, бул жакта садик и мечит, медресе. Үй боюнча маалымат берип баштасак, участогу 7 соток. Түштүк чек ара мынакей могу жактан башталат, түндүк чек арасы бул жактагы кошунага азыр чейин болуп калат, азыр анда көргөзсөм. Так, жолдор кенен, электр энергиясы бар, прожекторлор орнотулган, абасы таза, мынакей табият көрүнүп турган, сонун тынч жерде жайгашкан, туугандар. Так, мынакей, түндүк чек ара бул жака чейин. Документ боюнча кызыл китеби бар экен, туугандар. Үйдүн проектилери дагы бар экен. Бул мына түндүк чек арасы. Анан маршрутка мынакей, туугандар, үйгө жакын жерден эле түз ошол Ош базар тарапка барат. Могу жерден ылдыйкы көчөдө жүргөн маршруткалар бар, туугандар. Андан ары үй боюнча айтсак, үй 14кө 13 болуп салынган, стенасы толук түрдө кызыл бышкан кирпич, этаждын ортосу плита менен бөлүнгөн, фундаменти мынакей бийик эле салыныптыр. Так, мынакей, сиздерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Негизи кирүүчү эшик ушул жагына орнотулат экен, туугандар. Үй ушул проект менен, проектси сатып алынып, проект менен салынган үй экен, ар бир кирпичиге чейин пландаштырылган. Бул жакта мындай тегеренип айланып чыккан тепкичтин жайы болот экен, туугандар. Мынакей, кухнясы. Так, андан ары бери карай жүрсөк, биринчи этаждын душ, ваннасынын бөлмөсү. Бул жакта ушундай бир бөлмө, этаждын ортосу плита менен бөлүнгөн. Бул жакта зал, туугандар. Залдын мына түндүк тарабынан терезеге жай калтырылган. Андан ары тепкичтики могу жактан тегеренип, мындай айланып чыкчу тепкичтерден лестница коюлат экен, туугандар. Мынакей, бул сатылуучу үйдүн экинчи этажы. Бул жактан тепкич менен чыгасыздар. Чыкканда ушундай коридор дейбизби, ушундай жайы. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз, туугандар. Бул жерде бир бөлмө, эки бөлмө. Бул жакта экинчи бөлмөдөн экинчи этаждагы санузелге кирип кетсеңиздер болот ички тарабынан. Жана бул жакта үчүнчү бөлмө, туугандар. И тепкичтен чыгасыздар, бул коридордун сол жагында, могу тепкич тарабында монтип колдо себеп турган жайы, ошондойлор баары орнотулган, орнотулуу планы болгон экен. Этаждын ортосу плита, туугандар. Мынакей, этаждын ортосу плита. Бул бөлмөнүн түндүк тарабынан терезе орнотулган. И бул жакта дагы терезелери мынакей. Так, андан ары бул жакта мынакей мондай дагы бир бөлмө. Бул бөлмөнүн чыгыш тарабынан терезе орнотулган. Мынакей, катарынан терезелер. Бул жактан табият, тоолор сонун көрүнөт экен, туугандар. Андан ары мен сатылуучу үйдүн короосундамын, туугандар. Андан ары мынакей түндүк чек ара. Бул жактан машина койгонго дагы. Жай болот экен үйдүн бул жагынан. Анан арты тарабында дагы ушунча местасы. Кошумча курулуш салам десеңиздер, кенен мына бул тарабынан салсаңыздар болот. Жердин аянты 7 соток, туугандар, жердин аянты 7 соток. Бул үйдүн батыш тарабынан көрүнүшү. Эми эле батыш жери мынакей кошунанын могу забор үчүн кылган трубаларына чейин болуп калат, туугандар. Так, айтылбаган дагы эмне маалымат? Баасы болсо 110 000 доллар сурап атыптыр, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0703 96 63 50, 0703 96 63 50. Туугандар, лайктан басыңыздар жана ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.